Даярсыңбы? А, мен даяр болуп төрөлгөм. А сенчи? Мен даярмын. Николас же кыйратпаспы? Өзүңдү билип ал, Тролли Полли. Болду, болду, көп сүйлөбөгүлө. Азыр биз сынак уюштуруп, кимиңер мыкты альпинист экениңерди билебиз. Даярдангыла, кеттик! Сен муну кыла аласың. Окшойт, окшойт. Мен азыр дүйнөнүн ханышасымын. Мен баарынан кыйынмын. Эй, бул менин сөзүм. Мен уккан эмесмин, сен алыс болчусуң. Бул директор Мондонун ышкырыгы го. Бол, жашынгыла! Бул кызык окуя Литлтондон башталат. О, о, э, о, о. Бойлен капыстан алат, кичинекей чөтүрсат. О, о, э, о, о. Кеттик, кеттик, чамда, Полли Покет ылдам. Кыялдарга, кызык окуяларга, чогуу кетет Полли Покет биз менен кызыктарга. Кеттик, кеттик, чамда, Полли Покет ылдам. Кеттик, Полли! Шани? Скантвилл мектебинин директору соц тармактарга өзүнүн мыкты окуучулары менен түшкөн сүрөтүн жарыялады. Мен көбүрөөк лайктарды алышым керек. Билесиңби, бул жетекчилер үчүн өтө маанилүү нерсе. Бул банкалар менин селфим үчүн эң сонун фон болот. Бул банкалар? Билесизби, агай, кептин баары бул банкалар, алар. Эмне болуп кетти? Кечиресиз, бул менмин. Капыстан ыктытып калдым. Коя тур. Дагы бир жолу. Жок! Эмне эле ыктытып, талман кармап калган? Шани, сен үчүн бүгүнкү күн жакшы эмес көрүнөт. Тез, банкаларды чогултуп бул жерди иретке келтир. Полли, Николас! Биз бул жердебиз. Чоңойт! Болду, мындай иштерди токтоткула. Кайрымдуулук акциясына убакыт келди. 1-2 саатыбыз эле калды. Туура айтасың. Мен маанилүү нерсе кылгым келет. Биз ишке киришели. Жада калса капитан Мурзик балыгын банкасы менен берди. Бардыгы даяр. Лайла да билет деп ойлойм. Ооба, ал көптөн бери билет. Лайла маалыматты жөн кетирбейт. Эсиңердеби, математика сабагынан мыкты жетишкендигим. Кечинде бул жөнүндө бүт мектеп билген эле. Юху! Мен албайм албетте, бирок Лайла кайда? Маанилүү окуя жөнүндө айтып жатса керек. Ооба, чын эле ал кайда? Эмнеге ал биздин каттарга жооп бербей атат? Лайла каттарга жооп бербей жатат? Кызык, жибере элек каттарга да жооп берчү эмес беле? Кандай күрмө? Тим эле сонун. Ооба, чын эле. Анын бардык кийимдери идеалдуу. Бул мыкты дизайнер. Биз анын көңүлүн бурдурушубуз керек. Ишке киришели. Эмне дейсиң, Банита? Мен жаңы Блэр Делавер боло аламбы? Таң калыштуу. Лайла эбак жооп бериш керек эле. Ал бизге жооп бербейт. Блэр Делавердин сүрөттөрүн карап отурат. Лайла сүрөттөрдүн баарына лайк басып атат. Бир нече ай мурун тартылса дагы. СТПИнин бардык белгилери бар. Соц тармактарда паразиттик инфекция. Паранормалдуу эксперттер мунун баш бармактарга жайгашып калган кичинекей мителерден чыгып, достору калбай калганча социалдык баракчасын тынбай карайт деп божомолдошот. Болушу мүмкүн эмес. Эмнеге? Биз Лайланы таап, жардам беришибиз керек. Дүкөнгө! Ооба, көбүнчө Лайла дал ушинтип айтат. Николас, ушул жерде калып банкаларды кара. Муну аткара аласыңбы? Албетте, соода борборун кыдыргандан көрө. Ал жака кимдер барат деги? Арбактар, ошолор. Факт. Ал жерде арбактар күмбөзгө караганда да көп. Бул шопоголик белгиси. Шаардын борборун текшерип чыктым. Таза, башкача айтканда кызыксыз. Ал бул жерде болуш керек. Бул анын сүйүктүү жери. Бирок биз аны кайда табабыз? Менин кымбаттуу курбуларым. Ал Блэрге окшошуп алыптыр. Лайла, салам. Чмок, чмок. Кандай сонун жарык. Лайла, биз мектепке кайтышыбыз керек. Биз сени бүгүн эртең менен күттүк. Жаман нерселер же Отвечать. Мен стилим боюнча иштеп атам, уктуңбу? Анан мага көрө албастык кылбагыла. Көрө албастык эмес, бизге жардам берем дегенсиң. Рахмат, бирок мен тамактанып алдым. Жок, кайрымдуулук үчүн. Кафелер ошол тарапта, бут кийим саткандын маңдайында. Лайла, кайрымдуулук мектепте муктаж болгондорго жардам. Сен социалдык тармактарга билдирүү таратышың керек болчу. Демек, ушуну айткың келдиби? Бүгүнбү? Кечиресиңер, мен абдан бош эмесмин. Стилдин үстүндө иштөө менин баардык убактымды алат. Жаңы кийимди карап көргүлө. Блэр менин эмгегимди жактырды, анан мени сыйлуу кечеге чакырды. Элестетип атасыңарбы? Мен аны менен тил табышам деп ойлойм. Анын ушундай смайликтери бар. Кече? Баракелде! Кайрымдуулук иш чарасын аяктоо үчүн сонун жол. Бирок азыр бизге сен керексиң. Бирок кече бир аздан кийин башталат. Эгер мени баары жактырса, Блэр мени менен иштешет. Бул менин дизайнерлик карьерам үчүн чоң кадам. Бул өмүрдө бир жолу берилүүчү мүмкүнчүлүк. Мени түшүнүп атасыңарбы? Ооба, бул жакшы мүмкүнчүлүк. Ау, мени менен бара албаганыңар кандай өкүнүчтүү. Кирүү чакыруу менен тандалгандар үчүн гана. Эми мен кетишим керек. Чао. Кандай, Николас? Салам, жакшы кабар. Биздин мектепке жергиликтүү жаңылыктар тобу келет. Бизди сынагынан көрсөтөт. Сонун! Жаман кабар. Кайрымдуулук акциясы болбой калышы мүмкүн. Маселе мына ушунда. Кайрымдуулукка тамак ашты биз гана алып келдик. Мен жаңылыктардан баш макаланы көрүп турам. Мектептеги кайрымдуулук акциясы ишке ашпай калды. Бул деген сонун да. Ник жакшы менен жаманды чаташтырган мите курттар жөнүндө билеби? Сенде ушундай жара бар окшойт. Биз уят болобуз, анан бизди теледен көрсөтөт. Бул менин ашказанымды ачуу хот дог жана чоң бургер жеп алгандай оорутат. Бирок Лайланы телевизордон чыгасың десе, баарын кылмак, жада калса полиэстер кийип алмак. Ал камераны жакшы көрөт. Эй, мен бул жердемин. Ой, кечир, Ник. Жаңы план. Биз жаңылыктар тобун Лайланы Блэрдин кечесинен алыстатып, бизге жардам берүүгө көндүрөбүз. Ал бизден баш тартпайт. Ооба, мыкты план. Бизге жардам абдан керек. Рахмат, Ник. Мен билем, Лайла бизди эч качан таштабайт. Бул кечеге барып, досубузду кайтарып алалы. Ойлоп көрсөм, чынында сенин планың жакшы. Анткени мен камеранын алдына чыкпайм. Макул, Лайла чыгат, сүйлөштү билет, кайрымдуулукка элди чогулта алат. Кеттик. Бул жерде чоң энендин 70 жылдыгына караганда күзөтчүлөр көп экен. Чоң энем полицияда иштеген. Анын душмандары көп эле. Квадрокоптер оңдоочу жайда. Эми бул дубалдан кантип өтөбүз? Конокторду эле чоң кире бериштен өтүшүбүз керек дейсиңби? Бирок кантип? Кел, саат, бизге белги бер. Же, машинадагы белги. Ооба. Эй, жигит, токто! Мынча шаардын эмне кереги бар? Жетекчинин буйругу. Мисс Делавер шарларды жакшы көрөт. Ким жаман көрсүн? Мисалы мен. Алар кир, анан катуу жарылат. Ха, баары жайында. Мен оюмду өзгөрткүчө кирип кет. Укмуш жыттайт го. Ой, менде башка маселе. Кантип кулагымдагы жалтырактарды чыгарыш керек? Вау! Бирге минип жүрүшөт. Күчүк ойноо зонасы, шоколад фонтаны. Бул түш сыяктуу. Ооба, бул өзгөчө кыял. О, кичинекей токочтор. Шани, кытырап көрө элек белең? Лайланы тез табыш керек. Ал бул жерде эле болушу керек. Карасаң, бул Блэрдин үй бүлөсү го. Тигине ал. Тез Лайлага баралы. Бир бөтөлкө вегетариандык глютенсиз кокос суусун бериңиз. Салам барыңарга. Бир секундка көңүл буруңуздар. Мен Блэрге жана анын үй бүлөсүнө көптөгөн тренддер менен мода сүйүүчүлөрүн башын бириктирген бул уникалдуу кече үчүн ыраазычылык билдиргим келет. Блэрди биздин туруктуу лидер катары атасам, баары макул болоорун билем. Мода дүйнөсүнүн жаркыраган жарыгы. Блэр, сенин аркаңда биз жакшырып, албетте сулуу болуп калдык. Мен сени жакшы көрөм. Сүйөм. Билесиңби, Лайланын мээси айнып калганда. Балким Николас жана Мите жөнүндө туура айткан. Лайла Блэрдин клону сыяктуу. Бирок ал абдан бактылуу көрүнөт жаңылар менен. Достор. Бул кайрымдуулук иш чара, кир тазалоочу жай эмес. Бирок рахмат. Кечиресиз, бирок биз тез бузулуучу тамак ашты албайбыз. Кандай анан иштер? Эй, вилка барбы? Эмне үчүн кайрымдуулук акциябыздын эрежелерин эч ким билбейт? Hey! Тамак аш согушу болобу? Кайдагы согуш? Сен чындап жатасыңбы? Кеткиле! Биз Блэрдин кечесине тоскоол боло албайбыз. Бул чын. Биз ага жетиш үчүн чоңоюшубуз керек. О, жок. Hey, мен силерди эстей албай жатам. Токтогула дейм. О-о. Кайда кетти алар? Карма, кичинекей. Кечирейт. Башыма күн өтүп кетсе керек. Салам, силер кайрымдуулукка кабыл алып жатасыңарбы? Албетте кабыл алабыз. Эмне алып келдиңиз? Бир гана картонбу? Албетте, бул жерде макулатураларды чогултат го. Макулатуранын көчөнүн ар жагына чогултат. Мен кайра кайтып келем. Шымма спагетти төгүлдү. Спагетти шым менен кайра элдин алдына чыга албаймын. Вице-директор Сэмпсон мага баягы окуяны азыр да эске салып турат. Директор Мондо, менимче муну токтотуш керек. Ишиңди уланта бер, чемпион. Бирок директор Мондо. Салам, кичинекей. Бул жерге кантип келдиң? Кичинекейлер жардам беришти. Лайла, Полли, Шани. Мыкты кече, өзгөчө кичинекей токочтор. Силерге бул жака киргенге болбойт. Бирок бизде жакшы кабар бар. Жаңылык. Биздин мектепке телеге тартуучу топ келет. Сен камераны жакшы көрөсүң, туура айтамбы? Мага бул айылдык жаңылыктын эмне кереги бар? Силерди байкаганга чейин бул жерден чыгып кеткиле. Бирок сен бизге керексиң, Лайла. Блэр коллекциямды жарнамалоого макул болушу үчүн мен аны менен дос болушум керек. Бул мен үчүн канчалык маанилүү экенин силер жакшы билесиңер да. Анан дагы ал чын эле сүйкүмдүү. Биз сен үчүн сарсанаа болуп атабыз. Акыркы убакта кызыктай болуп калдың. Ха, мен кызыктай болуп атамбы? А муну бирөөнүн кечесинде туалетте жашынган кичинекей кыз айтып атабы? Азыр кыла турган иштерим көп. Эгер мен силерге кымбат болсом, мени жайыма койгула. Лайла! Ага эмне болгон? Менимче, Лайла экөөбүздү достуктан чыгарып салды. Муну салам деп кабыл алам. Биз кетип атабыз. Лайла бул жерде калат. Бирок биз жакында барабыз. Ал эмне деди? Баары көзөмөлдө, ал бизди күтүп жатат. Сөз бөлгөнүм үчүн кечиресиз. Блэрди көрдүңүздөрбү? Блэр Делавер. Мен аны таба албай атам. Сыягы бул жок дегенди билдирет. Макул, ийгилик. Аны бул жака ким чакырды? Ал биздин ким экенибизди билеби? Бул жердесиңби? Мен бул костюмду кай жерде болбосун тааныйм. Карасаң, бул Блэрдин жаңы жардамчысы окшойт. Блэр, баары жайындабы? А сен эмне деп ойлойсуң? Кечир, сага бир нерсе болдубу? Кимдир бирөө сенин кечеңди буздубу? Кече? Ошондой деп ойлойсуңбу? Ар ким бул жерге жөн гана жарнама, же пайдалуу таанышуу, же таттуу жеш үчүн келишет. Баары мени тааныгандай, бирок бирөө дагы маани бербейт. Бар эмес, менден жардам керекпи? Сенин сырың эмнеде? Менин сырым? Ооба, мен сенин сүрөттөрүңдү көрдүм. Жашооң жыргал экен. Сен жана курбуларың абдан бактылуусуңар. Эми мен дагы бактылуу болгум келет. Бирок кантип? Менин досум Поллинин чындап эле сыры бар. Башкача айтканда, бактылуулук сыры. Ал эмне үчүн мынчалык бактылуу? Мүмкүн, ал башкаларга жардам бергенди сүйгөндүктөн. Мисалы, ал кайрымдуулук менен алектенет. Бирок мен аны капа кылдым. Кайрымдуулук? Мен сырды таттуу ширелерде деп ойлоптурмун. Же селфи кылып, көбүрөөк лайк басканда деп ойлогом. Жок, Блэр. Полли башкаларга жардам бергенде популярдуулук жөнүндө ойлонбойт. Ал жөн гана жакшы иштерди кылат, анткени бул туура. Түшүнүктүү. Ал менин ордумда болгондо эмне кылат эле? Ал кайрымдуулукка элди көңүл бурдурууга аракет кылчу. Ал үчүн бизге сенин популярдуулугуң керек. Албетте, мите курттар жаман. Бирок Лайланын эң жакын досторуна орой мамиле жасоого түрткү кылган мите оорусу бар деп үмүттөнөм. Койчу, Шани, кайрымдуулук акциябызга көбүрөөк көңүл буралы. Бизде ансыз деле аз убакыт калды. Бул Лайла. Салам. Шани, бир нерсе айтаардан мурун менин жүрүм турумум үчүн силерден кечирим сурайм. Бул туура эмес болду. Мен алаксып кеттим. Экөөңөрдөн кечирим сурагым келет. Мен угуп атам. Анда уккула. Акыры мени кечире аласыңар деп ойлойм. Азыр болбосо да кийин кечиресиңер. Болуптур. Абдан жакшы. Азыр мен силердин жардамыңарга муктажмын. Болуп көрбөгөндөй. Достор, кечеге кайра келе аласыңарбы? Кайрымдуулук үчүн ант берем. Ал ант берет. Баратабыз, Лайла. Ура! Болгула! Ой, силер кичинекейсиңер да. Азыр күзөтчү бизди киргизбейт деп ойлойм. Биз тизмеде жокпуз. Макул. Мен силерди капчыгыма катып кирем. Блэр, мен сени бирөөлөр менен тааныштыргым келет. Булар менин эң жакын досторум. Полли жана Шани. Кош келдиңер. Лайла силер жөнүндө айтып берди. Мен силерге бардык кылганыңар үчүн рахмат айткым келет. Литлтондун элине жардам берели. Кечиресиз, кандай? Мен Блэрге муктаж болгондорго азык-түлүк чогултуу үчүн кайрымдуулук акциясын уюштурганыбызды жана анын жардам керек экенин айттым. Мен жардам берем. Блэр өзүнүн социалдык катталуучуларына кайрымдуулук акциясына катышууну суранды. Ал дагы өзү бүгүн биздин мектепке келет. Ачык иш-чара уюштуралы. Иш-чара? Кайрымдуулук акциялары азыр трендте. Блэр ошондой эле чоң суммага чек жазып берди. Жакшылык кылуу сонун. Керемет! Рахмат, Блэр. Мен тиешем жок. Бул Лайланын идеясы. Ха, кел кучакташалы. Эми ишти сүйлөшөлү. Биз Блэрди мектепке алып барышыбыз керек. Бирок популярдуу кызды өз кечесинен алып кетүү оңой болбойт. Ооба, бизге 3 манекен, официанттын кийими жана 16 кичинекей пончик керек болот. Убакыт өтүүдө, тез! Негизинен убакыт дайыма эле өтө берет. Бирок оюңду түшүндүм. Кечени өзүбүз кылсак, эмнеге бул кечеден кетишибиз керек? Туурабы? Урматтуу коноктор, кече башка жерде өтөт. Баарыбыз Литлтон орто мектебине барабыз. Бирок катышуу үчүн акча төлөшүңөр керек. Кечени уланткыңар келсе, анда кайрымдуулук кылгыла. О, мыкты го. Бизге манекен жана официанттардын кийими кереги жок болуп калды. 16 пончик дагы. Мен пончикти жакшы көрөм. Лайла, планың ишке ашты. Жардамыңар болбосо колуман эч нерсе келмек эмес. Мен эч нерсе түшүнгөн жокмун. Кандайдыр бир топ пайда болду. Мен эч нерсеге жетишпей калдым. Токтосоңор, бул Блэр Делаверби? Мени тааныбай атасыңбы? Балким жылмайып жатканым үчүн? Кызык болуп кеттим. Бетим да кызарып кетти го. Бул Блэр да. О, Блэр, Блэр! Мен сени күйөрманыммын, Блэр. Бул жакка, бул жакка. Бул жерде Блэрдин кечесине караганда кызыктуураак. Ооба, кошулам. Болгону бизде майда пончиктер жок. Бирок кадимки пончиктер бар. Чыныгы достордун арасында болуу абдан жагымдуу. Күйөрмандар дейсиңби? Жок, силер. Карагылачы, кандай кайрымдуулук! Мага бул жер мода көргөзмөсүнө караганда көбүрөөк жагат. Көп мактабачы. Чын айтам. Бүгүн көп адамдарга жардам бердик. Мунун баары Лайланын эмгеги менен. Ва, ва, ва! Баарың бийлегиле! Силер мага жардам керек болгондо дайыма жанымдасыңар. Мага таарынбаганыңар үчүн рахмат. Бир саамга биз сени жоготуп койдук деп ойлодук. Туура эмес күмөн санаппыз. Бул кайталанбайт. Покеттин сөзү. Эй, силер эмнеге бийлебейсиңер? Ва, ва, ва!